500 сомдо ким сүрөт тартылган? Барбы 500? Карай калгыла, карай калгыла, карай. Саламатсызбы? Саламатсызбы? Зум аксессуар дүкөнүн билесизби? Кожомбердиевада Перекрестокто жайгашкан. Көрсөм керек, билген эмесмин. Артта чехолдор сатылат жана ошондой эле наушник, айпод, ошондойлор. Азыр мен сизге эки үч суроо берем. Ошол эки үч суроого туура жооп берсеңиз, белек утасыз. Даярсызбы? 20 сомдо кандай сизге ыңгайлуураак? Жок. 500 сомдо ким сүрөт тартылган? Барбы 500? Саякбай каралма. 200 сомдо? Аллах. Карай калгыла, карай калгыла, карай калгыла. 100 сомдо, 100 сомдо? Токтогул сатылган. Туура. 50 сомдо, 50 сомго жок экен. 50 сомго жок. А, мына Курманжан тарткан эле. Эже туура жооп берип атат. Азаматсыз. Эми 1000 сомдо ким сүрөт тартылган? Ким эле 1000 сомдук? 1000 сомдо. Дайыма көрүп жүрөбүз, бирок көбүбүз маани бурбайбыз да. Манас. Манас 2000 сомго тартылган. А, я не знаю. Жусуп, Жусуп Баласагын. Жусуп Баласагын, туура. Эми акыркы 5000 сомдо ким сүрөт тартылган? Ким? Чокморов. Чокморов, туура, азаматсыз. Суунун ичиндеги. Анан бул сизге. Суун, анан бул сизге. Суунун ичинен, бассейн ичинен тартып бересиз. Рахмат, чоң рахмат. Жооп бербедиңизби? Рахмат. Жакшы, рахмат.